Боздереде каза болгон Бекбол Аманкуловдун өлүмүнө байланыштуу 3 милиция кызматкери кармалды. Аларга кызмат абалынан кыянаттык менен пайдалануу жана жаап жашыруу боюнча иш козголду. Учурда кармалган милиция кызматкерлери 2 айга Каракол шаарынын убактылуу кармоочу жайына киргизилди. Эске салсак, көлгө эс алууга келип каза болгон 23 жаштагы жигиттин өлүмү коомчулукта чоң резонанс жараткан. Маркумдун жакындары анын токмоктолуп каза болгонун айтып, милиция өлүмдүн чыныгы себебин жана аны сабап өлтүргөндөрдү жашырып жатат деп акыйкаттык талап кылышкан. Окуя президенттин көзөмөлүнө алынган. Кийин Бекболдун өлүмүнө шектелип 4 адам кармалган. Кыргыз-Казак чек арасындагы ак тилек өткөрүү пунктунда жүк ташуучу уналардын узун кезеги жаралып, бир күндө 5-6 гана уна өткөрүлүп, кезекте 500'dön ашуун айдоочу турганы айтылууда. Айрым жымыкалар мунун себебин кыргыз тарап Казакстанга суу бербей койгон үчүн болуп жатканын жериндеги айдоочуларга таянып жазышууда. То, что со стороны им пришел приказ, чтобы как бы... Да, им пришло указание. Может быть, в час одна машина проходит, но они накоплены же там спереди. Вот, ну, чтоб ее досматривали, там, 4 часа ее досматривать, 6 часов, я полностью все переворачиваю. Мы простой народ страдаем. То есть получается, два государства не могут договориться между собой там за воду или за наркоту. Они не могут договориться и просто манипулируют нашими интересами. То есть мы должны здесь стоять, тем самым звать вот так вот телевидение, говорить это все, чтобы нас услышало. Беларусь, пойдем. Ал эми бүгүн айыл чарба министрлиги кыргыз тарап суу бербей койгон үчүн Казакстан чек арадан жүк ташуучуларды өткөрбөй жатат деген маалымат боюнча үн катты. Кыргыз ирригация илим изилдөө институтунун директору Улан Чортонбаев суу сактагыч какшып калган үчүн Кыргызстан суу берүүнү токтотконун айтты. Силер бажы постторунан биздин жүк ташуучу машиналарды өткөрбөй чек ара постторуңарда узун кезек күттүрүп койдуңар. Себебин биз силерге суу бербей токтотуп койду деп түшүндүрүп жатасыңар. Жаздан бери Киров жана Орто Токой суу сактагычтарынан тынымсыз суу бердик. Өзүбүздө суу жок калса дагы эки өлкөнүн ортосундагы келишимдерди, протоколдорду жана милдеттемелерди толугу менен аткардык. Өзүңүздөр көрүп тургандай, мына бул Киров суу сактагычындагы спутниктен алынган биринчи сүрөт жаз мезгилиндеги суу толуп турган кези. Экинчи сүрөт бүгүнкү акыбалы, суу жок. Суу жок болсо силерге эмне берели? Суу бар туруп силерге бербей жаткандай көрбөгүлө. Азыр 21-чи кылым. Спутник аркылуу баарын көрүп алсаңар болот. Ушул суунун түбүндө балыктар калды. Бул сууну агызып жиберсек балыктар өлүп жок болот. Балыктардын да жашоого акысы бар го акыры. Келгиле бири-бирибизге бөгөт койбостон бир туугандык мамиле менен ишибизди уланта берели. Чек араңарды жаппай тескерисинче машиналарды тез-тез өткөрүп тургула. Ал эми Кыргызстандын чек ара кызматы унааларды өткөрүүдөгү тоскоолдуктун себептерин аныктоо үчүн тиешелүү жолугушуулар, сүйлөшүүлөр болорун билдирди. Эсиңизге салсак, буга чейин Кыргызстан Киров суу сактагычы аркылуу Казакстанга суу берүүнү убактылуу токтоткон. Кыргыз өкмөтү муну келишимге ылайык лимит бүткөнү жана Кыргызстандын өзүндө дагы суу аз болуп жатканы менен түшүндүргөн. Ал эми кечээ эле соцтук тармакта суусу жок какшып калган Таластагы Киров суу сактагычынын тасмасын жергиликтүү жашоочулар тартып чыгарды. Анда казактарга бере турган суу деле жок калганы айтылат. Вот так вот сегодня выглядит Кировское водохранилище. То есть то, что от него осталось. Фактически водохранилище как таковое уже не существует. Вон сюда Кызыладыр. Вот, видите, по эту метку здесь вот вода была. 21 августа Бишкекте милиция музыкант, акын жана активист Бектемир Төлөн уулун кармап кеткен. Ал көлмө аймактык милиция бөлүмүндө суракка алынганын укук коргоочу Азиза Абдырасулова Facebook баракчасында билдирди. Бирок суракка эмне себеп болгону айтылган эмес. Төлөн Бектемир уулу бүгүн 22 августадагы суракка чакырылганын азаттыкка билдирди. Ага кастыкты козутуу боюнча айып коюлуп жатат. Буга чейин ал активист катары интернеттеги социалдык түйүндөр аркылуу коомдук маселелер боюнча өз оюн ачык билдирип жүргөн. Милиция аны Facebook'тагы жазган постору үчүн сурак берерин айткан. Генпровод иши боюнча абакта жаткан оппозициялык саясатчы Жеңиш Молдокматов Бишкектин 1-май райондук сотунун судьясы Марат Сыдыков иштин материалдарынын 1-чи жана 50-чү тому менен шектүүлөрдү тааныштырбай жатканын билдирди. Бул тууралуу анын кайрылуусу Facebook'тагы баракчасына жарыяланды.
Эми сотто иш менен таанышалы десек, судья Марат Сыдыков мыйзамга ылайык соттук процессте бардык тараптардын катышында иш менен таанышуу чечимин кабыл албастан өзү каалагандай чечип, бизди токтоо менен тааныштырган жок жана таанышуу графиги бекиген жок. Молдахматов Генпровад иши боюнча айып коюлгандар судья Марат Сыдыковтун соттук отурумдарды жабык өткөрүү чечимин тааныбай турганын жана сот ачык өтүшүн талап кылышарын кошумчалады. Кечээ 21 августта Бишкектин 1 май райондук сотунда жараян болбой иштин материалдары менен таанышуу үчүн деген негизде кийинки отурум 5 сентябрга жылдырылды. Иштеги мыйзамсыздыктарга нааразы болгон саясий туткундар кайрадан ачкачылык жарыялай турганын билдиришти. Генпровад иши менен кармалгандар дээрлик 10 айдан бери абакта отурушат. Ал эми Генпровад ишине тиешеси жок эле кармалып кеткен Нурлан Асанбековдун апасы баласы кармалганда оорусу күчөп отуруп бир жума мурун каза болуп калды. Бул тууралуу Асанбеков өзү билдирип, апасынын ден соолугун текшертип, дарылануу үчүн сот аны таласка жибербей койгондуктан апасынан айрылып калганына токтолду. Апанын оорусу башында мен таласка камакка алардын астында таластан алып келгем, тозуп алгам. Ошол жана каргаш алуу жолугушуу болот бай Каса Италияда. Ошол каргаш алуу жолугушууда мындай алганда ошондой атын айтайын. Мен болгон эмесмин ал жердечи. Мен өзүм блогер эмесмин, саясатчы эмесмин. Жөнөкөй курулуш тармагында иштеген жаранмын да. Апамды тозуп алып келип, бирге больницага жаткыза турган кез болчу. Тозуп алып келгенден больницага мына жаткызарда эртеси күнү үйдөн көп ички иштер кызматкерлеринин кызматкерлери кармап кетишти апамдын көзүнчө. Анда жакшы база албаган кези болчу. Ошо менен мен камакта болдум. Дары дармеги эч нерсеси жок. Кызым менен ошол жалгыз калып калышты. Анан кийин чыккандан кийин баягы бошоп Кудайга шүгүр болуп чыгып, анан соттагы тергөөчү да мени баягы Бишкек шаарынан сырткары чыкпоого саат 10 кийин үйдөн чыкпоого ошондой өкүм чыгарып чечим чыгарылган. Анан кийин 23 июндарда ошол акыркы сот процесстери болуп аткан кезде мен сотко өзүмдүн жактоочум аркылуу кагаз кайрылгам. Ушул таласка чыкканга жана үй бүлөмө барганга апамды ошо карап жана бияк алып келгенге шарт түзүп мага ошол жака жибергенге уруксат бериле деп. Тилекке каршы сот уруксат бербей койду. Анан кийин таласта айла жок ошол мен башка эжелерим ошол бир туугандарым барып рентгендерден өткүзсө кеч болуп калган. Мен сотко кайрылып ошол жанагы медицина кызматкерлеринин ошо кагаздарын алып сотко берип соттон сурандым таласка жөнөтүш жиберип коюусун. 10 болду ошол уруксат алганыма. Ошол алып барып анан кийин бияка скорый менен Бишкекке алып келишке туура келди. Берге жаткызардан кийин 4 кийин апам өтүп кетти. Апам мынакей 3-чү күнү мына жакында эле өттү. Бир жума боло элек. Ошо. Эгерде мен ойлойм, ошо сот биз мен карап аткан сот уруксат берип койгондо мен соттон качкан жокмун. Сотко келмекмин. Апамды алып келгенде убагында биз дарылоого жаткызмакпыз да. Эсиңизге салсак, былтыр Генпровад иши боюнча жапырт кармоолордо Равшан Жээнбековдун үйүн оңдоп түзөөдөн өткөрүп жүргөн Нурлан Асанбековду камакка алышкан. Ал саясатка тиешеси жок, жөн гана куруучу экенин жана жалгыз бой ата үйүндө жашы жете элек кызы менен апасы гана бар экенин айтып ачкачылык жарыялаган. Сот аны ачкачылыктан баса албай калган абалда үй камагына чыгарып, соттон тез жардам алып кеткен. Сейчас надо в больницу его отвезти срочно. Скорую более чакырдыңар? Азыр неме? Касиет, скорый чакыргыла бияка. Скорую вызовите. Черге эле скорый неме чакырып бергиле. Журналист жазуучу Олжобай Шакир тынч чогулушка кулак кагыш кылды. Ал бийликтен отчет талап кылууга тийишпиз деп Facebook баракчасына жазды. Журналист Генпровад жана Өзбекстанга берилген 4 пансионат боюнча бийлик документтерди ачыкташын талап кылды. Ысык көлдөгү 4 пансионаттын Өзбекстанга өтүп кетүүсүнө кимдер каршы болсо катарыбызга кошулгула. Өлкөбүздүн эгемендик күнү бийликтен отчет талап кылууга тийишпиз. Генпровад боюнча ушуга чейин документтерди жашырып келген бийлик эми 4 пансионат боюнча эл аралык соттун корутундусун жашырып жаппай элге түшүндүрсүн, документтерди көрсөтсүн. Эмне мынча берешен болуп кетти булар? Өлкөбүз Садыр Жапаров ата жотосунан алган жеке мүлк эмес. Өлкө элге таандык. Эл бийлик ээси.
Митинг 31 август күнү саат 11:00 Айкөл Манастын эстелигинин жанында өтөрүн жазган. Ал арада Генпровод иши боюнча абакта жаткан саясатчы Азимбек Бекназаров дагы коомчулукту дүрбөтүп жаткан Өзбекстанга 49 жылга пайдаланууга берилген Ысык Көлдөгү 4 пансионат боюнча пикирин айтты. Орто Токой, Кемпироват суу сактагычтары, Өзбекстанга кайра жакында берген 4 пансионат жана башка Өзбекстан 2016 жылга чейин пайдаланып жүргөн объектилер 1992 жылы СССРдин мүлктөрүн бөлүштүрүү келишиминде 15 республика макулдашкан боюнча Кыргызстандын менчиги болуп таанылган. Сиз Өзбекстан эл аралык сотко берип 4 пансионат үчүн 40 миллион доллар утту дегендей айттыңыз. Бул айткандарыңыз 2021-22 жылдары Кумтөр алтын кени, Ширшовтун, Акаевтин кылмыш иштери, Кемпироват жана башка курч маселелер боюнча учурган өрдөктөрүңүзгө окшоп калды. Урматтуу садыр иним, бүгүн сиз бензин сатуу оокат кылган садыр эмессиз, мамлекет башчысы, башкы колбашчы, конституциянын кепилисиз. Сиздин ар бир айткан сөзүңүз мыйзамга тете. Жалпы эл башка мамлекеттер карап байкап турат. Ойноп алдап сүйлөсөңүз да ойлонуп сүйлөөгө аксакал катары чакырам. Ал эми соц тармакта коомчулуктун нааразычылыгын жаратып жаткан пансионаттар боюнча кезинде бул жерлерди өлкөгө кайтарып алган Темир Сариевдин 5 жыл мурунку видеосу тарап талкуу жаратууда. Анда Сариев СССР мамлекеттери кол койгон келишимге ылайык ар бир мамлекеттин ичиндеги объекттер өзүнүн гана менчиги экенин айткан. 4 пансионат мүлк фонд жагынан толук алынып, алар директорлордун баары алмашылып, биздин баланска алынып өткөн. Биздин мүлк фондусу башкарып калган. Эми бул каяктан чыгып калды? Жөн жерден чыккан жокту. 91 жылы эгемендүүлүк алганда, СССР тараганда ошол атайын кол коюлган эл аралык келишим бар. Ага 5 республика тең, Орто Азиядагы 5 республика тең кол коюшкан. Андан башка да СССР кирген Прибалтикадан башка 12 республика кол койгон. 92 жылы кол коюлуп күчүнө кирген. Ошол токтомдун негизинде анда ал ар бир парламент ошол убакыттагы республиканын парламенттери аны ратификациялап бекилген, ал эл аралык күчкө кирген келишим. Ошол келишимдин негизинде мындай деп жазылган. Бардык менчиктер ошол мамлекеттин ичинде турган, ошо территориясында турган, ошол чек ара ичинде бардыгы тең мамлекеттин тармагына өтөт. Ким качан салбасын, кимге кандай тиешеси болбосун деп. Эгер андай болсо, ажоос айтып жаткан Өзбекстандын эл аралык сотко бергени суу кечпеген кеп болуп калабы деген суроо туулат. Андыктан аталган келишимдин документтерин ачыктоону көпчүлүк талап кыла баштады.